Роман эгемендик башталгандан ушул күнгө чейинки кыргыз турмушун, тумар аттуу аялдын өмүр жолу, тагдыры аркылуу чагылдырган. Чыгармада адамдын ички жан дүйнөсү кылдат иликтенип, ата менен баланын, муун менен муундун ортосундагы карым-катыштар, улуттун сыймыктуу салт-санаалары, адамзаттын дүйнөсүндөгү асылдыктар даңазаланган. Бул Аймаран деген романды мен 5 жыл ичинде жаздым да. 5 жыл ичинде аябай романдын жазылуу тарыхы кыйын болду. Аймаран романы азыркы турмушка арналат, азыркы турмуштун ош кыйышына. Бул жерде жакшы да, жаман да бардыгы аралашкан азыркы коомго арналат. Ошондуктан биздин азыркы коомубузда эмне болуп аткан ушул романдын баарына баткан, ал окуган адамдар нааразы болбойт го деп ойлойм. Бул жерде адеп, ахлак, ошондой эле чыныгы, түбөлүк, сүйүү бардык нерсе бар. Аймаран деген сөз сейрек кездешүүчү мээр чөптүн өзгөчө бир түрү. Гүлдүү чөп, ал пейили, дили таза адамга гана көрүнүп табылат экен. Аймаран тазаланууга шыпа болчу дары чөп. Романда каармандардын бири кайып касиеттүү Ариет атадагы бир чыгарманын өзөгүн кармаган Тумарга берген айтылат. Аймаран кыргыз жазуучулардын кийинки жылдарга жарык көргөн романдарынын көрүнүктүүсү дагы, окумдалуусу дагы экендигин белгилей кетүүгө болот. Чоң сүрөткерлик менен жазылган эпизоддор каармандардын жүрүм-туруму экрандагыдай, сахнадагыдай көз алдыга тартылып турат. Бул жазуучунун чеберчилигин айгинелейт. Аймаран романы көрүнүктүү да кызыктуулуу экен. Жакшы самалга адабият чөйрөсүндөгү инсандар, окумуштуулар, саясий жана коомдук ишмелер катышты. Мамазаированын замандаштары чыгарманы жогору баалап, ийгиликтерди каалашты. Китебинин бет ачары менен мен чын билимден куттуктайм. Эженин жазган эмгектери кыргыз элинин маданиятынын, адабиятынын өсүүнүгүшүнө зор салым кошту десем, эч бирибиз жаңылышпайбыз. Эжебиз да жан дүйнөсүн окуштап чыккан талантын талпынтып, ар тараптуу чыгармаларды жаратып, кыргыз окурмандарына кара сөз мыкты драмаларды сөз бермектин тандап не бир сонун ырларды элибизге тартуулап келүүдө. Ал эми окумуштуу Үмүт Култаеваны көп катмарлуу социалдык роман деп баалады. Чыгармада эки багыт бар. Биринчиси эркиндик, экинчиси нарк насил деградациясы. Чыгарма кайсыл учурда окурманга жетет, эгерде ал окулса. Айрым чыгарманы окуйсуң, бирок таакыр жукпайт да. Канча окусаң деле эсиңде калбайт, элестүү эмес окуялар. А бул окуялар драмалык чыгармада элестүү. Көз алдыңдан өтүп турат. Эпикалык баяндоо мыкты жана лирикалык ой толгоолор бар. Ыр бар анын ичинде, кошок бар анын ичинде. Мына ушунун баардыгы чыгарманын окумдуулугун арттырган да. Менин үнүм жайдын эң ысык күнү, туулуп өскөн үй, ак канаттуу чабалеки, Турумтай сыяктуу чоң чыгармаларды жазып окурмандарга тартуулаган. Маданиятка жана адабиятка кошкон салымы үчүн 2007 жылы даңк медали менен сыйланган. 1993 жылы маданиятка эмгек сиңирген ишмер наамын алган. Меңди айым бир гана чыгармачылык менен чектелбестен коомдогу аялдардын социалдык, укуктук жактан билимдерин жогорулатуу үчүн көмөк көрсөтүп келет. Эжени Кыргызстанда гана эмес, Борбордук Азия аймагындагы көптөгөн биздин жарандарыбыз аркылуу көптөгөн эл журт билет. Мына коңшу Өзбекстан, коңшу Казакстан, Россия жергесиндеги бир канча жолу эже мына Россияда иш-чараларды өткөзүп келе жатат. Андыкта акын, жазуучу, прозаик Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишмери Менди Мамазаирова бул жашоону өлбөс өчпөс темасы катары мекен ата журт, эл жана туулган жер жөнүндөгү андан сырткары инсан жашоосун курчап ак кара түстүү боектор сыяктуу, капалык менен кубаныч сыяктуу темаларды эсептейт. Мындан кийинки дагы жазуучу коомдогу көрүнүштү чагылдырган чыгармаларды жарата бермекчи. Турсунбек уулу Илгиз, Перизада Дүйшөнкулова, Көчөрбай Кубанычбеков, Ош Берим жаңылыктары.